Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев 29 июндагы брифингте Кыргызстанда коронавирустун жаңы 269 учуру катталганын билдирди. Бүгүнкү күндө 269 жаңы жугузуп алгандардын учуру табылып чыгып атат. Ошон менен мына 269 ичинен алып карасак бүгүнкү күндө завоз болгону сырттан келгени 9 болуп атат, калган 260 ошо жергиликтүү эле калктын арасында чыгып атат да. Мындан тышкары ошол алсак аял кишилер 130 болуп атат, эркектерден 139 тең жарымы болуп чыкты. Үсөнбаев саламаттык сактоо министрлигинин айрым алгоритмдери өзгөргөндүгүн кошумчалады. Анын айтымында эгер жарандын дене табы 38 градустан ашса, пневмониянын белгилери болсо, ал ПЦР тесттин жыйынтыгын күтпөстөн атайы даярдалган ооруканага кабыл алынат. Республика боюнча саламаттык сактоо министрлиги бүт талдап чыгып, бир топ алгоритмдердин баарын алмаштырып, мына бүгүн жакында ПЦР тастыктоону дагы азырынча деген азырынча эмес, мындан аркысы деген анын жыйынтыгын күтпөстөн, эгерде жакында пневмониянын белгилери чыгып, температура 38 градустан бийигирээк болуп, кармалуу эле ылдыйлап түшпөсө деген бул оорулардын баарын деген биз түз атайын жанакындай даярдалган ачылган ооруканаларга мына бүгүн кабыл алып баштадык. Вирустан бүгүн күнгө карата 52 бейтап айыгып чыкса, илдет аныкталган дагы 3 адам көз жумду. Ал эми COVID-19 жуккандар менен байланышта болгондордун саны 19 000 ашты. Ушуну менен Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алгандардын саны 5017 жетти. Илдеттен 50 киши каза болуп, 2294 адам айыгып чыккан. Борбор калаадагы Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын криминалдык милиция кызматынын ыкчам кызматкери милициянын ага лейтенанты Бердибай Элакунов 37 жашында каза болду. Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын маалымат кызматынан билдиргендей, милиционер кечээ кечинде көз жумган. Болжолдуу маалымат боюнча анын өлүмүнө пневмония оорусу себеп болгон. Өлүмүнүн себеби такталып жатат. Белгилей кетсек, буга чейин анын Бишкекте ооруканада жатып абайлагылган, бет кап кийгиле деп жарандарга кайрылган видеосу интернетке жарыяланган болчу. Өкмөт элдин көпчүлүгү коронавирус илдетине олуттуу мамиле жасабагандыктан абал оорлошуп кетти деп эсептейт. 29 июндагы өкмөттүн басма сөз кызматы маалымат таратып, бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов айткандыгын билдирди. Арабызда ошондой ишенбөөчүлүк менен мамиле кылып, же болбосо оору мага жукпайт дегендей ооруга салкы мамиле кылып, кайдыгерлик менен мамиле кылып атабыз. Сиздердин бүгүнкү күндөгү өкмөткө, мамлекетке биздин медицина кызматкерлерине жардамыңыздар ушул. Медициналык жактан айтылган кеңештердин бардыгын так сактап, паникага алдырбастан, тиешелүү үй шартында дарылай турган маселе болсо, үй шартында туура дарылап, симптому жок болсо дагы эч жака чыкпастан, бүгүнкү күндө үй шартында отуруңуздарды суранабыз. Ошону менен Боронов эң башкысы дүрбөлөңгө түшпөө керек деген, анткени коркуу сезим баш аламандык алып келэрин айтып, элди сабырдуулукка жана чыдамкайлыкка чакырды. Эртең 30 июнда Сооронбай Жээнбеков жогорку кеңештин жыйынына катышат. Парламенттин жыйынында өкмөттүн жаңы мүчөлөрү ант беришет. Жээнбеков бул күндөрү байланыштарды азайтуу максатында аларча мамлекеттик резиденциясында алыстан иштөөнү улантып жатат. Анын коронавируска карата кайталап тапшырган анализи таза чыккан. Бүгүн Бишкек шаарында 500 адам маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзамдын кабыл алынышына каршылыгын билдирип, жүрүшкө чыгып, президенттен аталган мыйзамды колдобоого чакырышууда. Алгач акциянын катышуучулары темир жол станциясынын алдындагы паркта чогулушту. Мы не фейки, и мы не будем прятаться за чужими невидными аватарками. Мы будем говорить и рубить правду. Поэтому мы здесь, поэтому мы сегодня говорим. Андан соң биз фейк эмеспиз, эркиндик деген урандарды кыйкырып, эркиндик бульвары менен басып, Ак үйдүн алдына келишти. Акциянын катышуучулары негизги талаптарын ушул жерде туруп айтышты. Гүлшат Саймандар!
Реакция 3-0 наразычылык акциясына катышуу үчүн чыккан Атамекен саясий партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев сөз эркиндигиси саясий атаандаштык болбойт. Атаандаштык болмоюнча коомдун өнүгүшү мүмкүн эмес. Ошондуктан президент бул мыйзамга кол койбошу керек деген пикирин билдирди. Маалыматтарды манипуляция жөнүндө мыйзамга каршымын. Эмне үчүн? Анткени конституцияга ылайык бүгүнкү саясий системанын негизине саясий атаандаштык саясий конкуренция коюлган. Эгерде сөз эркиндиги болбосо, пикир эркиндиги болбосо, ой эркиндиги болбосо, саясий конкуренция болбойт. Өкмөт, чиновниктер жаңы кырдаалды иштегенде үйрөнүүнүн ордуна, жаңы ыкмаларды, жаңы формаларды табуунун ордуна, элдин алдында жүрүп башкаргандын колбашчы болгондун ордуна эски заманды кайтарып алып келип, тыюу салып, адамдардын оозун жаап, оюн бууганга аракет кылып жатышат. Мен муну туура эмес деп эсептейм. Ал эми митингдин дагы бир катышуучусу БШКнын мүчөсү Адыр Абдрахматова журналисттерге берген маегинде президент бул талкуу жараткан мыйзамды колдобойт деген ишениши чоң экендигин айтат. Анткени азыр коомчулукта, элде нааразычылык бийлик алган чоң. Пандемия менен күрөшкөн жок, шайлоого даярдык жок. Андан кийин элге мынакей баардыгы жакырчылыкта калды, жумуш ордулары жок, базарда иштер болду, элдердин интернети жок, тамашы жок, дарысы жок калды да. Ошол себептен азыр эгерде президент бул мыйзамды колдоп кол коюп жактыра турган болсо, анда элди бөлүп жарсалат. Мен пикиримче президентке азыр элден колдоо керек. Биринчиден элди ынтымакка, биримдикке чакыра турган азыр президент эле калды да. Ошол себептен мен ойлойм, президент эми бүткүл Кыргызстан менен шайланып элдин акыркы мындай бийлик бутагы болгондон кийин бул мыйзамды колдобош керек. Элди биримдикке ынтымакка чакырып, бул мыйзамга вето коюш керек. Жарандык активист Улан Үсөйүн депутат Гүлшат Асылбаеванын мыйзам долбоору адамдарды интернеттеги жалган маалыматтардан, ушак жалаадан сактайт деген жүйөсү орунсуз деп эсептейт. Адамдын жеке сапатына чек келтирсе, сотко кайрылып, сотто чечсе болот да, жеке намысына айылса. Бул сот аркылуу чечсе болот. А бул жерде болсо кошумча, бирок таң калыш нерсе, технический жана кайсы орган чечиле турган эч көрсөтүлгөн эмес. Булар болсо мыйзам кабыл алса, андан кийин биз процедураларды иштеп чыгабыз дейт да. Жөн эле кабыл алып берип койгула, биз каалагандай кылып алабыз дегендей эле болуп атат. Ошон үчүн бул жерде мындай жанагындай айтып аткан фейктерди аныктай албайт, эч колунан келет. Анткени керек болсо Facebook жана башка чоң компаниялар бул нерсени кыла албайт да. Элди чуутүшүргөн мыйзам долбоорун депутат Гүлшат Асылбаева жана Айнура Осмонова жазган. Ал 9 беренеден туруп интернет колдонуучуларынын, сайт ээлеринин жана провайдерлердин милдеттери тууралуу жазылган. Демилгечилердин айтымында фейк аккаунттар өчүрүлүп, жалпыга маалымдоо каражаттары же социалдык баракча аркылуу жалган маалымат тараткандарды соту жок эле мамлекеттик органдар жоопко тарта алат. Бирок муну менен кайсы орган алектенери так көрсөтүлгөн эмес. Бул демилге парламентте колдоо таап 79 депутаттын макул жана 10 депутаттын каршы добуш берүүсү менен кабыл алынган. Акыркы кадам Сооронбай Жээнбековдо. Эгер президент кол койсо, мыйзам күчүнө кирет. 1 май райондагы 5-чи шаардык милиция бөлүмүнүн башчысы Эркин Жаамбаев каза болду. Бул маалыматты Бишкек шаарынын ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Болжолдуу маалымат боюнча маркум инсульттан көз жумган. Милициянын подполковник Эркин Жаамбаев Бишкекте мурунку жигити бычактап, барымтага алган кызды бошоткон. Ал бычак көтөргөн шектүү менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн болчу. Шектүү учурда камакта. Жабырлануучу кыз куткарылып, бирок бычактан алган жаракаттын кесепетинен ооруканада каза болгон.